куттуктайбыз. Ата Мекен партиясы Кыргызстандын өсүшүнө чоң салымын кошту. Демократиялык өсүүгө Ата Мекен партиясынын 27 жылдан берки ченемсиз салымдары бар. Биз Ата Мекендик партиясы менен Кыргызстандын гүлдөп өнүгүп өсүшүнө чоң салым кошот деп ишенебиз. Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевди ак жеринен саясий куугунтук менен камап койгондугуна байланыштуу биз ошол жогорку бийликтегилерден Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Чиркешевичти тез аранын ичинде боштондукка чыгаруусун суранабыз. Ата Мекен, туулган күнүң менен! Ата Мекен, туулган күнүң менен! Ата Мекен эң чыныгы, таза партия. Баарыбызда. Ата Мекен темирдей бекем партия. Ата Мекен өз позициясынан кайтпаган партия. Ата Мекенге даңк! Ата Мекен партиясы ак ниет, элдерге жакшылык кылган карапайым партия, патриот, эч нерседен. Лидерибизге боштондук! Боштондук Текебаевка! Сооронбай Жээнбековду. Биз Текебаевдин боштондугу үчүн. Биздин суранычыбыз: лидерибизге боштондук. Болсун.